Адамдын организминде 60 жакын гормондордун түрү иштелип чыгат. Алар биздин маанайыбызга активдүүлүгүбүзгө таасир эте турган касиетке ээ. Ал эми ошол гормондордун ишинин бузулуусу катталса, бир катар көйгөйлөр жаралат. Бул гормондор гипофизден башталып, эркектин, аялдын бездеринен чыга турган бул эми сырткы секрециядагы, ички секрециядагы гормондор болуп эсептелет. Бул бузулуу деп бизде медицинада дисбаланс деп коет. Булардын дисбаланс деп, булардын определенный бир нормасы болот. Ошол нормада болуш керек. Гормоналдык бузулууга себепкер болгон бир нече факторлор бар. Гормоналдык бузулуунун себептери эң негизгисинен бул экологиядан, экологиялык бузулуу деп эсептелет. 30% көбүнчө ушул экологиянын бузулганынан, анан бул генетикалык факторлорго дагы караш керек. Эгер апасы же мындай чоң энеси ошолор ооруган болсо, ошол аялдын дагы ошол гормоналдык фонго дисбаланс болуп калуусу мүмкүн. Анан дагы причиналары баягы чарчап, переутомление болуп, оор физический жумуштарда иштеген убактарда аялдарда болот. Уктоо режими бузулганда, анан тамактануу режими менен дагы байланыштуу болот бул. Эң негизги бул дагы баягы жыныстык катнашууну өтө эрте баштаган убактарда дагы бул дисбаланска алып келген убактар болот. Өтө эрте баштаганда дагы, анан өтө кеч башталып калган убактагы бул ошо гормоналдык дисбаланска алып келет. Мына биз менин практикамда мен ультразвук жасап атып 14 жашар, 15 жаштагы кыздарды УЗИ-ден көрүп беременность болуп калган убактарды учуратасың да. Эми 13 жашынан, 12 жашынан баштагандар ушундай убакыттар өтө эрте деп эсептелет. Себеби ал бир гана моралдык эмес, акыл эсинен гана эмес, физикалык баягы ден соолугун жетиле электе бул ошондой башталган болсо, бул ошо гормоналдык дисбаланска алып келет. А кеч болгондо эми баягынтип 30'тан ашып, 40'ка жакындап, ошого чейин баягы жыныстык катнашуу да болбой, же болбосо ушул гормоналдык дисбаланс ошол убактарда да болот. Организмде канча гормон болсо, алардын ар биринин өз алдынча аткарган милдеттери бар. Ушундан улам кайсы бир гормондун жетишпестиги же ашып кетүүсү орун алса, бул кырдаал байкалбай койбойт. Гормоналдык бузулуунун белгилери, мисалы үчүн пролактинди алсак, пролактин. Пролактин жетишсиз болуп неме болсо, бул эми баягы сүт гормону деп атпайбызбы? Эмчектин, кичинекей кыздардын эмчектеринин өсүүсү өтө пролактин бийик болсо, өтө өсүп кеткен убакыттар болот. Эгер ылдый болсо, жетишсиз баягы эмчеги эркек балдардыкындай болуп, көкүрөгү түз болуп, анын жетишпегендигин. Эстроген гормону ылдый болсо, баягы айтып кеттик, матканын инфантилизм ооруларын алып келиши мүмкүн. Матка, баягы детский матка деп коюшат элдер. Ошол инфантильность степендерине гипоплезияга алып келиши мүмкүн. Мисалы үчүн тестостерондун өтө бийик болуп кеткени гипертрихоз деп коет. Кыздарда ашыкча баягы жүндөр чыгып кеткен гипертрихоз деп коет. Анан кийин бул сальный железаларга, потовый железаларга действует этип, өтө угревой сыптар пайда болуп, баягы өңдөрү бузулуп, терилердин бузулган хулоазмалар пайда болгон учурлар болот. Вот. Анан прогестерон деген гормон бар аялдарда. Бул гормон беременности деп коюшат. Бул прогестерон гормону ылдый болсо, имплантация болбой баягы яйцеклетка. Анан баланын вынашиваниясы начарлап, самопроизвольный выкидыштерге алып келген убакыттар болот да. Ар бир гормондун өзүнчө бир немелери бар. Эстроген гормонунун туура эмес жактарынан ожирение болуп калган убакыттар болот. Ошо эстрогендин немесине молочный железалардын развитиясы калып калган убакыттар да болот. Гормоналдык бузулуу адамдын жынысына, жашына көз карандуу эмес. Бул дартка кабылгандар эртелеп аны жоюуга аракет кылышпаса, жагымсыз кесепеттерге кабылары турган кеп. Дарыгерлерге кайрылбаса дисбаланс жогорулай берип, мисалы үчүн соматотропный гормон роста, ал бийиктеп кетсе,
акромегалия деген ооруга алып келет да. Кол буттары өсүп, сөөктөрү өсүп, соотношениялар бузулуп, акромегалия оорусуна алып келиши мүмкүн. Ал эми вот тестостерондордун бийик болуп кетсе, мен азыр айттым, аялдардын гипертрихоз болуп өзгөрүүлөрүн алып келиши мүмкүн. Тукумсуздук алып келиши мүмкүн. Мисалы үчүн дисбаланс болуп турса аялдарда, ошол мен айтып аткан прогестерон жетишсиз болсо, канча боюнда болбосун боюнан түшө берет, самопроизвольный выкидыш боло берет. Эстроген жетишпесе, анда дагы жатындын ичинде эндометридин образовываться эткенине ал дагы жооп берет. Андан дагы тукумсуздук болушу мүмкүн. Фолликулаларын созревать этпей, яйцеклетка созревать этпей калат. Аялдардын бездеринде поликистоздор пайда болот, опухольдор пайда болот, миома матки деген оорулар пайда болушу мүмкүн. Эстрогендин избыточный эстроген болгон, эстроген зависимый опухольдор пайда болушу мүмкүн. Бул гормондордун дисбалансынын оорулары өтө көп. Жыртыкка жамак табылат, дартка даба табылат деп бекеринен айтылбайт. Дегеним гормоналдык бузулууну да жөнгө салуу болот. Ал үчүн ден соолугубузга кайдыгер карабай, тезинен тиешелүү дарыгерге кайрылуу абзел. Издешпеш үчүн биринчиден бул бая мен айтып өткөн причиналардын баардын жок кылыш керек. Экология, питание, сон, режим труда, бүт бардык ушуларды сактап, анан ден соолукту карап, убагында врачтарга кайрылып турса, бунун алдын алганга болот. Негизинен эндокринологдор муну менен алектенишет. Ошол гормондордун баардыгын анализдерин алып, кайсыл жерде мүчүлүштүк болсо, ошол гормонду коррекция кылынат. Коррекция кылып, айыктырса болот. Жыргалдын ана башы ден соолук эмеспи, андыктан ар дайым ден соолукта бололу.